Кутман, кечиңиздер менен. Бул экс-президент Алмазбек Атамбаевдин үйүндөгү маектердин акыркысы. Учурда менин маңдайымда Атамбаевдин жан сакчысы, 9-чу башкы башкармалыктын мурдагы башчысы, 5 жылга жакында эле эркинен ажыратылган Дамир Мусакеевдин бир тууган агасы Замир Мусакеев. Замир мырза, 4-5 күндөн бери ушул жерде жүргөнүңүздү билебиз. Түнкүсүн да калып жатасызбы? Түнкүсүн кээ бир күндөрү калып атабыз. Бирок үй бүлө бар, үй бүлөгө да барып атам. Азыр сыртта турганыбызда бир топ кишилер кечкисин да калганга макулдугун билдирип жатышат. Алар калгандарга каяктан жай бөлүнүп берилип атат? Эми мен ал жактык маселелерин караштырган жокмун. Мен өзүм үчүн буякта Алмаз Ашеновичти колдоп ушул үчүн келип мен өзүмдүн кызматымды кылып атам. Дамир Мусакеев белгилүү болгондой азыр номер биринчи СИЗОдо. Ал жакка барып кабар алып атасыңарбы, киргизип атабыз сиздерди? Дамирдин ушу соттолгонуна бир айдын жүзү болуп, бир айдан ашып калды. Ушу бир айдан бери Дамир менен кабар алыша элекпиз. Эч андай жолугушу да боло элек. Болгону биз адвокат аркылуу эле адвокаттан сүйлөшө айтабыз, ден соолугу кандай, оорубай элеби, жакшыбы, ошолорун эле сүйлөшүп жүрөбүз адвокат аркылуу эле ишенеме. Деги эле абалы кандай экен азыр? Адвокаттын айтышы боюнча абалы жакшы деп бизге баягы камалгандан кийин да бир жуманын ичинде баягы депутаттар кирип чыгышты. Андан кийин дагы бир ушу өкмөттүн бир кайсы бир эмелери кирип да чыгышкан. Ошолор дагы айтышкан эми жакшы отурат депчи. Эми жакшы отурат деген бул деле аябай баары бир СИЗО бир да бул. Түрмөнүн бар түрмө, бирок бул Дамир чыдайт баарына. А өзүңүздөр кирүүгө аракет кылдыңыздарбы? Кирүүгө мен аракет кылдым, бирок эч кандай адвокаттан бөлөк эч ким адвокат киргенге уруксат экен. Андан тышкары депутаттар кирсе болот экен, бир туугандары, семьясы, ата энеси кире албайт экен азыркы маалда. Түшүнүктүү. Адвокаттын айтуусунда аны менен бирге камерада кимдер отуруптур? Ошол тууралуу адвокаттын билдирүүсү боюнча камерада ушу мурун ушул аскер кызматында иштегендер, милицияда иштегендер, прокуратурада иштеген жарандар отурат деди. Бул эми адвокаттын айтуусу боюнча. Анан биз өзүбүз менен Дамир менен да сүйлөшө элекпиз, эч эмесин биле элекпиз. Дамир Мусакеевке кызмат абалын кыянаттык менен пайдаланган жана мыйзамсыз байуу беренелер менен айып коюлбады беле? Анан бир катар мүлктөрү бар экен деп дагы ачыкташкан болчу да. Ошол мүлктөрү туурасында кичине маалымат берсеңиз, ал качан алынды эле? Ошол мүлктөр тууралуу айтып кетсем, эми ошол маалда Дамир да өзү бүт журналисттердин баарын чакырып экскурсия кылып көрсөтүп бербеди бүт журналисттердин баарына тең эле. Ошол мүлктөрдүн баары тең ушул Дамир 9-чу кызматтын башчысы же орун басары болуп турган убакта алынган эмес алар. Алар 2005 жылдан 2014 жылга чейинби 13 жылга чейин алынган мүлктөр. Биз өзүбүз төрт бир тууган болсок, төртөөбүз тең эле окуу жайларды бүткөнбүз, жогорку окуу жайларды. Билимибиз бар, ата энебиз ушу айылдан дыйканчылык, балбанчылык менен аракет кылып, биз өзүбүздүн айлыгыбыз айылда балбанчылык, азыр айыл жергесинин баары тең эле балбанчылык менен жамбап атпайбы. Ошол аркылуу эле мисалы үчүн мүлктөр биз жана көрсөтүлгөн үйлөр салынып атпайбы? Алардын баары жок болчу, участоктор болчу. Мындай эле пустой 4 сотуктан участоктор болчу. Ошолорду мына өзүбүз аракет ар жылы бир жылы фундаментин коюп, бир жылы стенасын тургузуп ошентип эле салганбыз. Мисалы үчүн анча Дамир байып кетке турган болсо эми бул күлкүнүчтүү эле окуя. Ошол үйлөрдүн баарын эле бүтүрүп биз жыргап эле жүрмөкпүз да. Биз андай мындай билбейм, азыр мен мындай угуп мен ошо Дамир эметкенден кийин көп эмелерге мындай интернет булактарынан карап эметсем бар экен чиновниктин балдары ушу мен салып аткан үйдөн эки эсе баасы кымбат саат тагынган балдар бар экен да. Турист болуп келишет экен, анан кандайдыр ошол эле өкмөттө иштеген эле жарандар эс алып бир кандайча канча миң бир долларларга эс алып келишет. Анан аларды эми карап туруп биз эми билбейм, өкмөт деген бийлик бөлөк жактан башташ керек эле да булчу. Анан мыйзамсыз байыган деп бул эми
элдин баарына эле мындай көрүнүп калды окшойт ал мындай иш козгоорун мындай политический болуп калганы бул атайын ушу дамирге ага чейин дагы көп эмелер айтылыптыр дамир сен ушу алмаз шаршеновдун жанынан кетип калсаң сага генерал наган берилет ушу дагы должностьтор берилет депчи аябай анан дамир мына өзүнүн чындык эмесин көрсөтүп жок мен өзү дагы интервьюлордон айтып кетпеди мен ушундай андай сапаттуу адам эмесмин мен бир жактуу адаммын депчи анан дамир ошол эмесинде турганынан эле байланыштуу ушу бийлик тарап ушу күчкө салды да күчкө салган көрүнүп эле калды анан мисалы үчүн жана батирлер боюнча азыр дамирди соттошту ушул батирлер боюнча айтып кетсем мен ошол жерде ошол службада мен да иштеп кеткем мен да ошол службада иштеп ошол жактагы баягы доочу мындай заявительдерби ошолор мен баарын тааныйм ар бир баланы тааныйм ошол жерде служба кылып мен ошолордун алды канча жыл служба кылган арты канча жыл служба кылганынан өйдө билем и мага келип көп нерсени айтышты аларчы ал балдардан дагы көп нерсени айтышты байке биз ушундай кылбайт элек бизди кыйнашты дегенге чейин барышты менин пенсиям бар эле мынча калды эле пенсияма мен азыр эметпесем мындай деп ал баары тең далил болот бир күнү акыйкат бир күнү чыгат анын баары тең ак ийилет бирок сынбайт дейт го дамирдик ал балдардын баары тең кийинки күнү айтып берет ошондо бийлик кайсы жакты карайт эмнени карайт деп ойлойм да бул это бунун баары тең элеми баягы бийлик өзү эле ойлойт окшойт да биздин эле көзүбүз таза калгандарыныкы мына эме деп элдин баары көрүп турбайбы элдин баары көрүп атат калайык калк көрүп атат мына айылдагылар көрүп атышат эми биз айылдан өскөн балдарбыз да айылдан өсүп бүт эмени билгенбиз баягы ошо үйлөрдү салып атканда деле там маңдай терибиз менен тапкан акча да мен мисалы үчүн ошол жактан салып аткан үйүн маңдайын терим менен тапкам ошол акчаны канча жылдап тапкам эми ошону билбейм эми өкмөт кандай кылып эметип коет бул уят эле иш өкмөттүн мен ушу азыр баягы военный пенсионермин демек доогерлерге ачыктан ачык басым болгон экен басым болгон бул түздөн түз басым болгон бул мен көп нерсени айтып кетем эми дагы ошо далилдер бар азыр деле бирок учуру келет ошол балдар өзүлөрү келип айтып берет сиздерге учуру келгенде ошол балдар өзүлөрү келип айтып бергенге даярбыз деп атышат жогоруда сиз да айта кеттиңиз ушул кызматта иштегем деп демек сиз да 9-нчу башкармалыкта иштегенсизби мен ошо кайсы убактарда эмне болуп кетип калганыңыз эле мен 2003 жылдан баштап чек ара кызматында баштагам 2003 жылдан 2011 жылга чейин чек ара кызматында иштегем анан 2011 жылы жай айларында ушу анда чек ара кызматы ушу ГКМга караштуу болчу ошондо перевод болуп эле анда анда да айтышы мүмкүн дамир ошол жакта иштеген деп дамир аякта жөн эле офицер болчу а мен ошол убакта которулуп келдим генерал Сабаев деген болчу 9-нчу башкармалыктын жетекчиси генерал Сабаев ошол киши которуп келди ал киши менен иштештим начальник ошондо начальник отделения болуп келдим мен ошол кызматтан ошол кишиге алып келип ошол өзүмдүн мыйзамдуу иштер менен иштедим бүт мындай алдынан кийин деле боло турар иш болду алдынан ал киши менен да иштештим анан көптөр айтышы мүмкүн байкеси менен иниси бир жерде иштешкен деп мен дамирдин убагына чейин генерал Сабаевдин убагында начальник отдел болгом дамирдин убагында деле начальник отдел болуп жүрдүм мен бир дагы дамирдин убагында бир медаль же бир грамота алган жокмун мына ушу элдин көзүнчө айтып коем бир дагы кой ушул эл эмне дейт депчи мен уже которулуп кетейин деп аткам ал жерденчи эми дамир ушундай болду мен бөлөк жака кетип калайынчы элдин эмеси деп анан өзүмдүн службамды кылдым ушу дамирди алгандан кийин эле мен да кеттим кетүүгө мажбур болдум да өзүңүз кеттиңизби кетүүгө мажбур болдум же кетиштиби кетүүгө мажбур болдум түшүнүктүү жана кадр сыртында сиз менен баарлашып атканда иниңиз жөнүндө да айтып калдыңыз эле ал дагы күч структураларында иштеген деп ал дагы кызматынан айрылып калды деп дамирден кийинки дагы бир тууган иним ал дагы ошо финполицияда иштечү жөнөкөй эле лейтенант опер кызматкер болуп иштеген аны дагы ошо 2018 жылдын аягында уже кызматтан алып коюшту
Ал өзү кеткен жок, аны алып коюшту. Распоряженияга чыгарышты, ошо менен орун беришкен жок. Вот азыр баягы жакын арада эле бир интернет баракчаларына чыгып кетпедиби? Бир ошо финполициядан канча бир сотрудникту уволистетип, алар сот аркылуу жеңип алды деп, ошолордун арасында менин иним да бар болчу. Сиз төрт бир туугансыз. Төрт бир тууганбыз. Эң үчөөңөр баягы күч структураларында иштепсиздер. Кичүүсүчү. Эң кичүү инибиз Айылда, ата энем менен ошо баягы сиздер өзүңүздөр дагы көрүп кетсеңиз керек, Дамирдин байыган боюнча Айылдагы биздин супермаркет деп аны элдин баарына көрсөттү. Ошол кичинекей автозапчасыбыз бар. Ошол жерде иним ата энем менен ошону карашат. Түшүнүктүү. Дамирдин үй бүлөсү тууралуу, канча баласы бар, келинчеги азыр каякта, эмне кылып жамбак атат? Дамирдин үй бүлөсү, Дамирдин 3 баласы бар, 2 кыз, 1 эркеги бар. Азыркы маалда Дамирдин келинчеги балдары менен көлдө, ата энемдин үйүндө, ата энемине жардамдашып, ошолор каралашып, ошол жакта турушат. Балдары бар, тең жакшы. Ата энем каралашып, бир туугандарыбыз каралашабыз дейм. Бир тууган болгондон кийин биз баарыбыз каралашабыз. Балдар сагынып атса керек атасы? Балдар эми сагынат. Мен барсам мага сылышат ата дешип. Окшоштурушат аябай. Кичүү кызы аябай. Ата ата деп. Ойнотот. Ошол. Улуу баласы 4-нчү класс окуп калган. Андан кийинки кызы 3-нчү класс окуп атат. Ошол азыркы маалда Көл жергесинде Баканбаев айылында ата энемдин үйүндө. Дагы бир жолу тактай кетсеңиз, жанагы жер тилкелери боюнча кайсыл жылдар сатылып алынган? Эсиңиздеби? Жер тилкеси Маевка айылындагы көрсөңүздөр керек, баягы интернет булактарында бар, баардык эле эмеде. Жер тилкеси Маевка айылындагы 2005-2004 жылдары сатып алынган. Мен муну жаза баса белгилеп айтып кеткен, мен ал убакта Баткен чек ара кызматында иштечүмүн, Баткенде, Баткен областында. Ошол жактан келгенде мен дагы ошол жака кол кабыш кылып, самандан кирпич салып, мен оттукка келгенде ошо жардам берип кеткен. Ошол жерде 2005. Андан кийинки участокубуз Заря айылында болуш керек. Аяктагы бир 2010 жылы алынса керек. Ал убакта деген ушул расписка жаздырып, генеральный доверенность менен алынган. Анан кийин ошо буларды айтып атат да, 2014 жылдары оформ жеткенсиңер депчи. Ага чейин ошо 2010 жылдары ошо генеральный доверенность болчу, может 2013 жылы оформ жетилген ушундай. Ак Ордо жаңы конусунукун болсо, аякты 2011 жылы жаз айларында болчу, кыш бүтүп, жаңы жаз айларында болчу. Мен анда Талас чек ара отрядында иштечүмүн, Талас областында. Анан ошондо Дамир айтып кетпеди, Пассат автомашинам бар болчу. Ошол маалда ошону Дамирге мен бияка таштап, менин ал маалда аяка Талас жергесине деле айдап барган эмем жок болчу, анан биякта турчу. Анан Дамирге айтып, Дамир ошо сатып, анан ошо мен айткам, бир участок алып койчу, мен деле кичине үй салышым керек деп, анан ошол участокту алып коюптур. Анан мен Таласта жүргөндүктөн анан келип оформ дейт дейт. Анан мен ал жерге барып, мен Таластан суранып бир эки күнгө келгенче анан папам чакырып тур эле, папам эми жаздырып койчу деген. Анан ал дагы папамдар дагы келе албай калган ушундай, анан ал дагы генеральный доверенность менен жазылып, анан 2013 жылы беле 2014 жылы папама каттаттырып койгон. Аны эме курулуш иштерим болсо, курулуш иштерин 2014 жылдардан баштагам мен аны. Бир жылы ушул сизде анткенде фундаментин куюп, бир жылы стенасын көтөрүп, бир жылы үстүн жаап, ушинтип салып аткам. Бир жылда канча акча тапсаң ошону ошо жак жака жумушапчы. Кичине баягы 40 жашка чейин кыргызда бир жакшы кеп бар, макал бар. 30га чыгып ороогор албасаң 40ыңдагы эчтекени кыйрата албайсың деп коет го, анан ошо 40га чыгып деле калдык биз делечи эми бир элдер деле айтып атат магачы, Замир сеникиндейби, менде деле бар дейт. Анан мындай салыштырсаң анан байып кетти, байып кетти дейтдем. Бүт эле азыр эми байып кеттик деп эле үй салбай коебузбу? Азыр мындай өзүңүздөр деле мына карасаңыздар, эми көчөдө жүргөндө эле киши үй салып атпайбы азыр?
Ачка сүйрөгөн киши. Жан багып атат да, кой кичики болсо да үйүм салып алайын деп. Анан бизде эле ошол эме болду. Айыл жергесинде үлүш жерлерибиз бар. Андан тышкары арендага жер алып иштедик. Папам ушундай эмгекчи, мына Тоң районуна барып эле сурасаңыздар, ушундай кишинин атасы кандай деп бүт эле айтып берет. Эмгекчи, күнү түн эле ушу талаа жергесинде жүрчү. Анан баягы генеральный прокуратуранын айтып кеткенде эмеси бар го, 2000 сом айлык алган или 5000 сом айлык алып ушу сатып берип койду деп. Ушул күлкүнүч нерсе да азыр генеральный прокуратура айылга барып жаша көрсүн айлык менен. Ушундай айлык менен жашайлар экен. Ар бир айылдын өзүнүн үлүш жери бар, азыр ушундай болуп калбады. Дыйканчылык мал менен бир мал аласың, семиртесиң, сатасың. Агынын ордуна дагы бир кичики эки жандык аласың, аны чоңойтосуң. Ошол менен болот да азыр. Анан бул эмнени айтып, генеральный прокуратура эмнени кайсы эмеге такашты билбейм эми. Мунун баардыгы эле күлкү, атайын эле бир саясий буйрутма, бир эмеге токуп жазышты да булар. Дамир өзү кызматтык батирде жашап жүргөн деген сөздөр бар да, бул чынбы? Туура. Бул Дамир ушу кызматтык батир берилгенге чейин бул Абая көчөсүндө, Ахунбаева Абая көчөсүндө ушул службанын общежитиясы бар. Бир комнаталуу, бир бөлмөлүү. Бир 21 квадрат или 18 квадрат ошол. Ошол жакта 3 баласы менен жашаган Дамир. Келинчеги 3 баласы менен ушул жерде жашаган. Анан ушул кызматтык батирлер салынып, ушул жактан служебный квартира алып, ушул жака көчкөн. Муну элдин баары эле тастыктайт. Ушул службада жүргөндүн баары эле тастыктайт азыркы. Көрсөтмө берип аткан балдардын баары эле билет. Ушул көрсөтмө берип аткан балдардын баары эле Дамирди таанышат. Ушунча чогуу иштешкен баары эле. Эми Дамирден кийин келип иштешкени бар. Көбүнчөсү эле аяктын ошол көрсөтмө берген балдардын көбү эле бүт эле Дамирден кийин келген балдар. Дамирден кийин келип ошол службада иштеген балдар. Сизге өзүңүзгө кайтып келсек, сиз ошол кызматтан кетүүгө мажбур болдум деп атпайсызбы? Сизге дагы бир кандайдыр бир куугунтуктар болдубу? Эми куугунтук болгон үчүн ошо мажбур болуп мен кеттим. Мен мына ачык эле айтып берейин. Ушунча болуп калды эми. Мен ушу госрезиденцияда ушул жакта начальник отдела элем. Анан Дамирди алгандан кийин бир 10-15 күндүн ичинде мени да ал жумуштан алышты. Ушул бөлөк жумушка коюшту. Анан ушул бир ай, бир жарым ай өтпөй ушу кичине ден соолугум начарлап, анан ушу биздин эме бар, медицинский пункт. Ушул жака кайрылдым, кайрылсам ушу алар дарылап бир 5 күнгө службадан освобождение беришкен. Бошотушкан, ушу сен лечение алышың керек деп. Мен ал документтердин баарын, рапортун жазып, отдел кадрга бердим. Анан көп өтпөй эле, 2 күн өттүп, 3 күн өтпөй эле мени ушул жактагы начальник управлениябыз, башкармалыктын управлениясы чакырды. Эмне болду Замир дейт, ушундай ооруп атып. Телефон чалышты биринчи, эмнеге кетип калдың дейт. Мен ооруп аттым эле байке, мен сизге кол койдуруп көрсөтүп кетпедим эле. Жок, келип мага көрүнүп кетчи, ишенбей атат дешти. Эмнени көрсөтөйүн десем, ушу ооруңду көрсөтүп кетти деди. Ошол мала денеме бир жаралар чыгып, ушу эме болуп аткан, анан барып мен көрсөтүп бердим, чечинип көрсөтүп бердим. Мен ошого чейин барышты, бирок. Анан ошол маалда ошо 9-чу кызматтын башчысына да кирейин деген. Мени кабыл алып коюңузчу деп берки отурган приемныйына кирдим. Мени кабыл алышкан жок. Айтышты, жазып кете берсин деп атат деп. Мен кабыл албай иштешти, анан мен антип кабыл албаган жерге мен кантип кетем? Талаада калбайбыз. Окуубуз, билимибиз бар. Жерибиз бир, туугандарым бар, ата энем бар, мен талаада калбайм, мен жазып бердим, кеттим. Келечекте сиздин планыңыз кандай болот? Кызматка кайра барасызбы? Келечекте кызматка барууга даярмын. Бирок акыйкаттуулук болсо мен барам. Мынтип куугунтук болгон жерге мен барбайм. Сиз бир башкармалыктын да башчысы болупсуз. Кайсы чин менен кеттиңиз, сыр болбосо? Подполковник чини менен кеттим. Ар бир ушул подполковник текшерип да чыгышса болот. Мен бир да званияны досрочно алган эмесмин. Мен наоборот кечигип алгам. 2 айлап, 3 айлап кечигитирип беришкен. Ушул подполковник чини менен кеттим. Чоң рахмат маегиңизге, сизге ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкүгө маектер ушуну менен жыйынтыктайт. Саламатта туруңуздар.